кызматтын материалдык жана техникалык базасын жакшыртуу иштери Жалал Абад облусунда дагы уланууда. Бүгүн УКМКнын Каракөл шаардык бөлүмчөсүнүн жаңы имараты ишке берилип, ачылыш аземге атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Ал өз сөзүндө бир топ маанилүү жагдайларга токтолуп, атайын кызматтын ардагерлерине да кайрылып өттү. Саламатсыздар жолдоштор. Биринчи иш-чаранын негизи бул азыр күндө мамлекетибиздеги шайлоо процесси. Мына шайлоо процесси, парламентке шайлоо процесси өтө кызуу жүрүп атат азыр күндө. Ошого менен баарыбыз келип жеттик жана ошону баарыбыз аткарып атабыз. Негизинен шайлоо бүгүнкү күндө тынч, жакшы өтүп атат, бирок ошол эле мезгилде кайсыл бир деңгээлде мыйзам бузуучулуктар бар жана катталып жүр. Президентибиздин урматтуу президентибиз Садыр Омаржаевич Жапаровдун указы чыккан шайлоонун административдик ресурстарды колдонбоо боюнча, колдонбой таза өткүзүү боюнча указ чыккан. Ошол указдын негизинде ар бир мамлекеттик кызматкер, бул мамлекеттик кызматкери болобу, же муниципалдык кызматкери болобу, же укук коргоо органдары кызматкерлери болобу, эч ким кичинекей баягы бир сотрудниктен баштап башчысына чейин эч ким эч кандай шайлоо өнөктүгүнө, агитация өнөктүгүнө катышпоого милдеттендирилген. Ушуну так билип алышыбыз керек. Мындай нерсе ушуга чейин болгон эмес. Себеби дегенде ушуга чейин болуп өткөн шайлоолордо эч кандай мындай указ чыккан эмес. Мындай указдар менен милдеттендирилген эмес. Бирок кайрадан эле жанагы айтылбаган багыттар менен административдик ресурсту колдонуу боюнча толук аракеттер жүргөн. Мына мен билемин, биз өзүңүздөр эле жакшы билесиздер, жерлерге жетекчилерди бөлүп, кайсыл партияны өткүзүш боюнча, кайсыл партияны өткүзбөш боюнча, кайсыл кандидат керек, кайсыл кандидат керек эмес деген тапшырмаларды берилип жогору жактан. Ошол тапшырмалар келип, ылдыйга түшүп, силердин деңгээлиңерге түшүп, анан сиздер ошону аткара баштагансыздар. Жерлерди контролдоо. Кимдир бирөөнү артка тартып аткансыздар, кимдир бирөөнү алдыга сүйрөп аткансыздар. Ошентип административдик ресурс толук колдонулуп келген. Мына быйылкы жылы ал нерседен биз кайттык. Жаңы конституциянын негизинде, жаңы кабыл алган конституциябыздын негизинде мыйзамдуулукту орнотуунун негизги принциптери түзүлдү. Ошол принциптердин негизинде президентибиз указ чыгарды. Мындан ары эч кандай бир шайлоолор, эч кандай бир административдик ресурс колдонулбайт. Элдин өзүнө, шайлоочулардын өзүнө мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Эл каалаган адам менен, кандай адам депутат болуп шайланып келсе дагы парламентке биз иштөөгө милдеттүүбүз жана иштей алабыз алар менен. Мына административдик ресурс боюнча кайсыл бир аракет кылып аткан адамдарга биз каттуу жазаларын көрүп атабыз. Каттуу жазаларын көрүп атабыз. Негизинен мына жакында эле бир нече мамлекеттик кызматкерлер жумуштан алынды. Көпчүлүгүнө сөгүштөр жарыяланды. Көпчүлүгүнө ошол кызматтык абалынын пайдалангандыгы үчүн мамлекет тарабынан жазалар берилди. Бирок ошого карабастан дагы деле мыйзам бузуулуктар бар. Жерлердеги акимдер, мэрлер, айыл өкмөттүн башчылары, губернаторлор, же болбосо министрликтердин кошундары жерлердеги ошолордун иштөө көзөмөлүн карашыңыздар керек. Карашыңыздар керек. Өзүңөр мыйзам бузуучулукка барбагыла, эси кайсыл бир органдан административдик ресурс колдонулуп аткан болсо, мамлекеттик кызматкер согласно указу президента не имеет права агитировать за кого-либо кандидата или за какую-либо партию. Вот это вы должны обеспечивать. Кандидаттар өздөрү дагы мыйзамды сакташ керек. Кандидаттар өздөрү дагы мына административдик ресурс болбогондон кийин, мамлекет кайсыл бир деңгээлде эч кимге басым көрсөтпөгөндөн кийин алар өздөрү дагы ошол мыйзамдуулук сакташ керек. Кандидаттардан ошону биз мыйзамдуулук сакташын камсыз кылуу мына сиздердин милдетиңиздер. Ошону да байкашыңыздар керек. Бизде маалыматтар бар, көптөгөн кандидаттар азыр ушундуп күтүп отурушат. Мына бир апта калганда баштайбыз, 2 күн калганда сатып ала баштайбыз, 3 күн калганда сатып ала баштайбыз. Мына бир апта, 2 күн, 3 күн калганда күнү түнү уктабашыңар керек. Күнү түнү контролдошуңар керек. Если кайсыл бир жерде силер билбей калып, ошол жанагы сатып алуу, сатуу процесстери жүрүп кете турган болсо, ошол жердеги биздин кызматкерлер жазаланасыңар.
Кандидаттар өздөрү дагы ушул мыйзамдуулук сактоо боюнча бир-эки сөз айтып кетейин. Мына кээ бир кандидаттар ушундай болуп чыгып атышат. Ушул программасын эмес, негизинен ушу бирөөнү жамандоо боюнча, ушул жасалып аткан иштерге каралоо боюнча, туура эмес маалыматтарды элдин арасына таратуу боюнча көптөгөн иш аракеттерди жүргүзүп атышат. Бирок ошол кандидаттарга мен айтып коёр элем. Сагызгандай шакылдаган кандидаттар ошо тилин азабын тартат. Тилин азабын тартат. Ошо тилини тыйып, маалыматты туура берип элге, өзүнүн программасын түшүндүрүп, элдин добушун алып келсе, мына биз шарт түзүп берип атабыз. Биз шарт түзүп берип атабыз мамлекет тарабынан. Мыйзамдуулукту камсыз кылып берип атабыз. Демек алар өздөрү дагы ошол өздөрүнүн мындай бир кандидаттын этикасын сакташ керек. Кандидаттын этикасын сактабастан эле кайда калп маалыматтар таратып, мамлекеттин башчысына ар түрдүү сөздөрдү айтып, жана мамлекеттик кызматкерлерге, мына бизге окшогон кызматкерлерге ар түрдүү сөздөрдү айтып жүрүшөт. Бирок ошол айткан сөздөрүнүн тилинин азабын тартат. Мен ойлойт элем, биздин элибиз акылдуу, элибиз баарын көрүп, билип турат. Бүгүнкү күндөгү мамлекетибизде жүргүзүлүп аткан чоң иштердин баардыгын сезип турат. Ал эми монтип жаман сөз менен гана алдыга жылабыз деген аракеттер бул туура эмес аракеттер деп биз билебиз. Себеби эч качан жаман сөз менен, жаман иш менен мамлекет алдыга жылган эмес. Жакшы сөз менен гана, жакшы иш менен гана алдыга жылып келгенбиз. Мен муну эмне үчүн айтып атамын, урматтуу кызматкерлер? Себеби бүгүнкү күндөгү мыйзамды, бүгүнкү күндөгү шайлоону таза өткүзүш, мыйзамды чегинде өткүзүш, бул биздин негизги милдетибиз. Мына ушул айда, ноябрь айынын аягына чейин шайлоону таза өткүзүшүбүз керек. Если кайсыл бир кандидаттар мыйзамды буза турган болсо, эч кандай кандидатка карабастан анын кылган ишине, ээлеген ордуна, коомдогу ордуна, же болбосо кайсыл бир деңгээлдеги мамлекеттик кызматтарда иштеген тууган уругунун бардыгына, жоктугуна карабастан биз аларга жоопко тартабыз. Даже шайлоо бүткөндөн, эгерде булар ойлоп атса керек, шайлоо акыркы 1-2 күндө биз акча таркатып калабыз деп. Даже шайлоо бүткөндөн кийин дагы аларды биз жоопко тартабыз. Мына ушуну жакшы түшүнүш керек. Даже шайлоо бүтүп, шайлоо бүтүп, ошол элди сатып алып, шайлана турган кандидат боло турган болсо, эгерде биз ошону доказать эте турган болсок, ал кандидатты биз алып салабыз. Ал депутат болбойт. Мыйзам бузуучулук менен эч ким депутат болбош керек. Өзүбүзгө да талапты коюп атабыз, алардан дагы ошо талапты талап кылып атабыз. Мыйзамдуулукту. УКМКнын Каракөл шаардык бөлүмчөсүнүн имаратында заманбап үлгүдөгү зарыл техникалык каражаттар, эс салуу бөлмөсү, атайын мончо, ашкана сыяктуу шарттарда түзүлгөн. Баары шарт камсыз болду. Жаңы түтөй батарейкалар, жылуулар, силерде ак ниеттеңиз бар. Жүрөгүңөр ак болбосо, ак ниеттен өзгөрө аракет кылбасаңар, эч нерсе болбойт. Биздин айтканыбыз кулактын биягынан сыртынан чыгып кетет. Самыйлар жүрөктө болуш керек. Мындай жакшыраак. Kulakты жакшыга кылып, мондай кылып, сонун кылып. Жөн элин койбош керек. Бул флаг дегенчи, жөн элин турбаш керек да. Бул флаг деген это наш символ. Биздин жүрөгүбүз ушул. Значит, буга постоянно сол отношение кылыш керек. Буга мындай кылып, баягы ичине баягы келип илип туруп, мындай жаркырап жайнап тура турган, мындай болуш керек да. Анан кийин эптеп илип коесуңар, мындай болуп тура берет. Андай болбош керек. Мындай болуп, солдун болуп, жаркырап жайнап тура турган болуп, киргенде биринчи флаг көргөнүбүз да, Кыргызстаныбыз душу менен сактап калабыз. Мына. Мындай кылып койсоңуз, а? Всё. Сүйлөштүкпү?
биздин азыркы руководствого, президентибизге Жапаровго, төрагабызга Ташиевке, генерал лейтенантыбызга аябай чоң рахмат айтып, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүгүнкү күндө мына ошого ошон татынакай зданияларды салып, современный. Мен ушул жерде ишти баштагандан баштап келип кабар алып турдум. Ар бир оперге өзүнчө душевой туалеттери бар. Күн ысыкта жуунуп таранып алат. Иштегенге шарттын баарын түзүп берген. Азыркы заманда только иштеш керек, и еще раз иштеш керек. Мен ушунчалык вот бүгүнкү күнү ыраазы болуп атам. Балдар ушундай жакшы күндөр көрөт экен деп. Эми келечегибиз азыр жаштар, келечегибизде ошо жаш балдар жакшы маанайда иштеп, жакшы результаты берип, элибизди, жерибизди коргоп турса жакшы болот дейм. Алдыда өлкө аймагындагы атайын кызматтын бөлүмдөрүнүн материалдык техникалык базасын жаңылоо иштери улантылары белгиленди. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, регион.